Казакстан менен Нидерланды кызматташтыгын кеңейтүүнү улантууда. Келечектердин катарына айыл чарба жана жашыл билим берүү кирет. Нидерланды ата мекендик айыл чарба өндүрүүчүлөрү менен акыркы жетишкендиктерди жана илимий өнүгүүлөрдү бөлүшүүгө даяр. Атап айтканда, суу жана энергия үнөмдөөчү технологияларды, күнөсканаларды жана адаптацияланган айыл чарба өсүмдүктөрүн пайдалануу тажрыйбасы менен. Мындан тышкары, чет элдик адистер өлкөдө дүйнөлүк азык түлүк рыногунун лидерлеринин бири болууга баардык мүмкүнчүлүктөр бар деп ишенишет. Ишкердик байланыш түзүү тараптарга эл аралык адистештирилген көргөзмө жардам берет. Астанага 200 өлкөнүн 20дан ашык компаниясынын өкүлдөрү келишти. Yes, we are working close together between Ооба, биз Казакстан, Нидерланд өкмөтү менен тыгыз иштешебиз. Бизде биргелешкен жумушчу топ жана кызматташуу үчүн күнөскана же гүл бизнесинде эле эмес, ветеринария, канаттуулар, картошка, жашыл билим берүү, айрыкча агро жана азык түлүк тармагында көптөгөн темалар бар. Poultry, potatoes, green education, educational agri and food.